Саламатсыз дарбы, сиздер менен мен Айжумалбек Султанова, мамлекет бизди коргойбу, жакордойбу. 2022 жылдын июль айынын башталышы менен регистрация маселеси чоң көйгөйдү жаратууда. Кыргыз мигранттарынын көпчүлүк бөлүгүндө эмгек келишими жок болгондуктан юридикалык адрестерге катталуунун алкагында жүрүшкөн. Миграцияда жүргөн же чет элден келген жарандардан келген которуулар бул ички дүйнө продукциясынын 31% түзөт. Бул жана 2 миллиард $700 миллион ашык. Эске салсак, бул көрүнүштү Орусия өлкөсү түшүнүү менен кабыл алып 3 сентябрга чейин катталып алууга мөөнөт берген. Эмгек министри Кудайберген Базарбаев, Россия Федерациясынын эмгек министри Александр Катиков менен жолугушуусунда кыргыз мигранттарын массалык түрдө жумушка орноштуруу боюнча келишимине кол коюулары айтылды. Бүгүнкү күндө белгилүү болгондой, Россия Федерациясында жүрүп аткан биздин мигранттардын эң көйгөйлүү маселеси бул каттоо отуруу маселеси болуп саналат. Себеби дегенде Россия Федерациясынын президент тарабынан кабыл алынган жарлыкка ылайык, мурда жанагы COVID илдетине байланыштуу буларга жеңилдик берилген болчу. И ошол жеңилдиктердин мөөнөтү бүтүп 3 сентябрдан баштап алардын баягы каттоого туруусу маселесин жаңылуу вопростору көтөрүлүп аткан. Ошол дагы мындай мигранттардын арасында аябай кандай десем көйгөйлүү маселе болуп ошол чуу жаратып аткан маселе болуп атат да. Негизинен азыркы учурда биздин министрлик тарабынан ошол Россия тарап менен сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Бул биринчи кезекте ошол эле айтып кеткен каттоо маселелерин жеңилдетүү. Андан сырткары өзүңүздөр билесиздер, биздин мигранттар Сахаровадагы жанагы центрдан, дактилоскопиядан жана медосмотрдан өтүү милдети бар да. Ошол центрдин филиалын Кыргыз Республикасында ачуу боюнча дагы сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Эгерде ачылып кала турган болсо, бул Ош жана Бишкек шаарларында уюштурулмакчы. Бул дагы мигранттарга карата көрүлгөн мындай чоң жеңилдик болот деп эсептесек болот да. Себеби дегенде ошол Россияга барып, ал жакта кезек күтүп отурбастан эле бул жактан Кыргызстандан ошол процедураларды өтүп, анан кийин тиешелүү документтин негизинде Россия Федерациясына барганга болот да. Александр Катиковтун айтымында документке кол коюлган соң мигранттар бардык шарттар менен расмий түрдө жумушка орношууларын баса белгиледи. Ушунун негизинде кыргыз мигранттарынын укугу Россия Федерациясынын территориясында толук шартта корголорун билдирди. Мына эмне үчүн ортомчулар акча алып атат? Себеби регистрация кыла турган, мына мисалы үчүн буга чейин да регистрация кылганда ФМСдин сотрудниктери жасайт регистрацияны, базага ошолор киргизет. Ошону базага киргизип жасап берчи айынан айын деп ошолорго акчаны төгөт. Жанагы фирмаларды сатып алып ошо фирмаларга регистрация кылып атпайбы, ошо фирмаларга төгөт же сатып алышат акчага, анан ошого регистрация жасайт. Же болбосо бирөөлөр фирманы уже сатып алган фирмасы болсо ошолорго акча берип жасатат. Алар ошол посредник кыз жигиттер алар чөнтөгө салып албайт баардык акчаны. Кыйын болсо үстүнө там кээ бирөөнү 200-300 сом, 400 сом, 500 сом кошот. Ошончолук глобальный жардамды ошолор берип атат да. 2021 жылга салыштырмалуу Орусияда эмгек мигранттарынын саны 30% көбөйгөн. Ал эми негизги миграциялык агым Кыргызстан, Өзбекстан, Тажикстандан келерин улуттар боюнча Федералдык агенттиктин жетекчиси билдирген.